Paraset ik siudanis mai atolanis akliho na sarden abhanden dang hua jen ding ge zai you yuan de gong yuan jie zai shen mi de dong fang bei tuo zhe na shi pian jiang shu yi qian ling yi ge和他相关的语言，那正义的信仰从来未改变，那面纱已揭下，在零点的一刹那，那灯塔点亮吧，让我们再想起他。Драммада жаш жигит Кайсар кичинесинен эле даанышман апендиге сыйынып келет. Байга жалчы жигит болуп жүргөн Кайсар бир жолку кокус мөөрттөн улам жалгандан апендинин сыягына кирип, элдин ишеничине ээ болуп калат. Кийин бир ак тил аксакал чыныгы апенди Кайсарга жардам берип, ага акыл айла менен элге кандай көмөк берүүнү үйрөтүп, аны кишилердин күмөн санаганына, сүйгөн кызынын өзүнөн үмүтүн үзгөнүнө батымдуулук менен бет келүүгө шыктандырып, эң акырында ач көз байды жана көйрөң бегизаданы баа менен жазалап, шаарчадагы кишилердин бай болуп, куунак жыргал жашоосуна жардам берүүгө жетиштирет. Музыкалык драма апендини Кара Корум Уламышы аттуу музыкалык драманы иштеген топ жарыкка чыгарып, алар уландуу жаңылык жаратуу руху менен Шинжаңдын жергиликтүү түсүн музыкалык драмага ширеткен. Лайлиге жолугуп калган Канзада Лайлини алам дегенде, бул эки ашыктын баш кошуу арманына жетүүсү ан сайын кыйындашат. Мыкачы күчкө туш болгон Кайсар көкүрөк керип чыгып, музыкалык драманын бий аркылуу туюнтуусун жогору көтөрүү үчүн Шинжаңдын дап менен бийлей турган бийи менен көрөрмөндөрдү дүүрүктүрүп, чогуу бийлеп, ролдун мүнөзүн чагылдырып, мыскылдуу жаныбарлардын ролун киши алып, куудулдук менен драманын маанайын көтөргөн. Бул жолку музыкалык драма апенди музыкалык драманын бий жаратуу эпкинин күчөтүп, драманын сырткы туюнтулуусу менен көркөмдүгүн бий аркылуу ашырган. Thank you.
呼声，有谁能抗衡我？未来的望着，那就是我俯瞰众生，日光永无落。未来的往日，任时光穿梭，从未改变过完美的轮廓。Окшобогон музыкаларды кириштирип, симфония менен кейипкерлердин тандоосун чагылдырып, сахнада айланып, көрөрмөндөрдүн көзүн ала чекмен кылып, сахна көркүн көркүнө чыгарып, музыкалык драмага жаш артисттерди ролго чыгарып, драма тобу өз туунду чыгармасын жаратууда бекем турган. Музыка жагында музыкалык драма апендинин музыкасын иштегенде, улуттук музыкаларды киргизе беле калбай, бул жергиликтүү түс алган драмага жана башка музыка элементтерин да кошкон.
Бул драма жаш көрөрмөн тобуна бет алган бир музыкалык драма болуу сапаты менен драматагы рол алган артисттердин баары жаш артисттер. Артисттер музыка менен туюнтуу жагында жаш көрөрмөндөрдүн көңүл көйүн кармай алышкан.看着他乌黑飘逸的长发柔软的嘴唇如花傲慢过时蒸发芽我在他幼儿脸庞冬融化香甜的气息在抒发王子降临只为他你我曾在薄雾中出发，看看彼此心头的巨浪，温热惊心如童话。莱利亚，这颗心为你存在，闭上眼睛我一直都在，风波呼吸不惧怕。青春如年华，它却在我的怀里挣扎，让我更想拥有它。握着它，在这辉煌光阴下，权力在我的手中挥洒，从此成为我的他。你的笑容多绚丽，心里多美丽，看你一眼如过一年，就让我来成全，看我的痴心只为你，看我的痴心只为你，只等你数着满天星星，我们会токтобой айланып турган сахна көрөрмөндөргө жаңыча укмушту тартуулады. Сахнанын айланышы сахнаны жандуу көрсөтүп эле калбай, көрүнүш мазмунун алмаштырууда ролун ишке ашырган. Музыкалык драма тобундагы жаштар төл нускалуу чыгарма жаратуу мамилесинде бекем туруп, экинчи жолу иштеген музыкалуу драма Апенди жакшы базар табат. Ал эми Апенди драмасын иштеген топта ушинтип, өздөрүнүн драмасын иштеп жайылтууну улантып келишет. Учурда Апенди аттуу музыкалык драма мамлекет ичинде кыдырып коюлуп жатат. Ал эми орто чыгыш мамлекеттеринде кыдырып коюу иши да сүйлөшүү баскычында турат. Музыкалык драма Апенди жүнгөнүн жергиликтүү түсү боюнча жаратылып, ошол түсү боюнча коюлуу өрнөгү да мамлекет ичиндеги музыкалык драма иштөөчү топторду үлгү менен камсыздады.